кече кечинде тараган жаңылык ошол Икрам Илмияновду камоого алуу издөөгө жарыялагандыгы. Мен мисалы президент Жээнбековдун дагы бир жолу ошол саясаты досу болобу, тууганы болобу, таанышы болобу, курдашы болобу, кандайдыр бир күнөөлүү болсо, кылмышы бар болсо, ага кандайдыр бир чара көрүлөт деген өзүнүн убадасын дагы бир жолу аткарганын эске алып, мен мисалы былтыр апрель айында мен башкы прокуратурага жөнөткөн катымды мен издетип ушул бүгүндөн баштап иштетип атам да. Анткени эсиңиздерде болсо, былтыр 5-апрель күнү президент Атамбаев башкы прокурор Индира Жолдубаеваны чакырып, ага баланча бир документтерди тапшырып, анан мына мен долларовый мультимиллионермин, мен башынан эле миллионермин, мына ага далил деп баланча Түркия ишканасында мен ошол мага тийиштүү үлүшүмдү сатып, ошондо 45 миллиард түрк лирасын же болбосо 35 миллион доллар пара пайда тапкам деп айтып, анан мына ушуну терге, ушуну текшер, бул ушул менин долларовыйдын далили деп айтканы бар. Анан биз аны биз туура көрүп, бирок мен мисалы жакшы билем, Алмаз Атамбаев бай киши болгону менен анын байлыгы ошол кыргыз автомашты приватташтырып, анан ошону бара бара цех цех кылып сатып, ошол менен акыркы 20 жылдан бери жашап келгенин, ошол жанагы президент болгонуна чейин. Анан кийин ошондуктан мен 45 миллиард түрк лирасын Түркияда да окуп келгем, мен аны 35 миллион доллар эмес, а 27 миң доллар экенин мына 2003-жылы январь айындагы курс менен 45 миллиард түрк лирасы, ал Атамбаев айткандай 35 миллион доллар эмес, а 27 миң доллар экенин мен далилдеп берсем, булар мага каяш айтып, жок, сен билбейсиң, бул 35 миллион доллар деп ошол кездеги президенттин пресс катчысы Алмаз Үсөнов, анан булар ошондо бир калпы чыгып калды да, эми ошону калпын жабабыз деп атып, дагы 10-100 эсе көбүрөөк калп айтышып, муну аягында Электромет деген кийлейген компания, бул ошол Атамбаевтердин бир досу Ахмет Кая, ал жалпы эле кыргыз элинин досу, ошонун компаниясынын 90% ошол Атамбаев 2003-жылы саткан дегенде, эми бул буга ким ишенет? Ал ошондой болсо эмне үчүн мурун айткан эмес, эмне үчүн мурун бизде өкмөттө иштеп жүргөндө айткан эмес, президенттик шайлоолорго андан бери 2 жолу катышты, эч качан баардык бүт суроолорун Volvo деген машинесине чейин эстеп, анан эмне кийлеген ошол дүйнөлүк марка түрк компаниясындагы 90% бар экенин эмнеге айткан эмес? Бул эми албетте калп. Ошондуктан мен Түркияга барып, былтыр апрель айында бүт документтер менен алып келип, топтоп пресс конференция уюштуруп, анан ошондо айткан, бул кишинин мына президент болуп атып, кыргыз элинен акча уурдап, ошондон байлык таптап, топтоп, анан ошону баягы адалдаштыра албай атат да, адалдаштыра албай атат. Баардыгыбызды мына Путиндин жанына туруп алып айтты, мен долларовый мультимиллионермин, Индияга барып айтты, чака барып айтты, бизге канча жолу алып айтты, муну ошол жөнүндө эле сүйлөп калган ошол 2-3 жылдан бери. Бул ошол акчасын ошол жакшы эле адалдаштыра албай эле, баардыгы ынандыра албай эле, анан ошол аягында мына факт өзү прокурорду чакырып ошого тапшырып атат. Ошондуктан мен мисалы үстүнөн кылмыш ишин козгодум, жиберген жок. Бул ошол өзү берген Жолдубаевага тапшырган документтин үстүнөн текшерүү жүргүзүп, менин фактыларымды мына кимибиз калп, кимибиздики чын. Анткени ал так ошол адалдаштыруу аракет менен элди алдап, ошол коррупция, узурпация, дагы бир канча кылмыштардан тапкан, топтогон, кыргыз элин тоногондон топтогон акчасын ошону катыш үчүн жанагы жасаган. Бул албетте кылмыш жаза кодексинде ал үчүн тийиштүү статьялар бар. Ошондуктан мен былтыр башкы прокурордон албетте эч кандай жооп күтө алган жокмун, ал мага жооп берген жок, Индира Жолдубаева. Бирок мына ушул азыркы учурда мен дагы бир жолу кайрылам башкы прокурорго, ошол мына өзү кайрылып атат. Атамбаев өзү кайрылган боюнча ошону текшерип, тактап, анан эмне себептен ошентип алдаганга барды, эмне себептен бул эмне 27 миң доллардык акчасын, ал деле аз эмес,
бирок 27 000 доллар менен 35 000 000 доллардын арасындамындай айырма бар да, бул так ошол бизди алдаш үчүн, башкы прокурорду алдаш үчүн, ошондуктан ошол өзүнүн акчасын жанагындай адалдаштырыш үчүн аракети үчүн жоопкерчиликке тартылыш керек деген талаптамын.